Экен, а жакшы, эмнени айтты деген экен. Жүдө катуу айтты дептир. Аяли хам кычык экен. Эмнени айтты ошо каттык десе, эч бир эстей албайм дейт. Дамыла катырды эле, катырды жамаат. Сен а жакшы, жакшы, жакшы экенсиң, ой, жаман катырды. Эмнени айтты десе, бир да нерсе эсте жок дейт. Анан дейт, кийинки жума эстеп келди дейт, аялым ошентип жөнөттү дейт. Эмне темада сүй айтып келди дейт. Кийинки жумадан мен бир хадис эстеп бардым. Бүгүн зына жөнүндө болду, бул зына экен, бул зына карыз экен, башка экен, аялың, кызың, карындашың төлөйт экен деп бир нерсени айтып бардым дейт. А, мына эми бүгүн жакшы тема болуптур деди дейт. Биринчисинде жана теманы эм эстебейм дейт да. Ошентип дейт, анан жанагы аялым отчет алганынан дейт. Дайым дамыла не жөнүндө эстеп, темасын жаттап калайын, бир хадис жаттап калайын деп олтуруп дейт. Ушинтип дамыла болуп кеттим деп казакстандык бир кишинин айтканын уктум элем. Биздикилер ушундан ушундай да, биздин мечитке Абдышкүр ажы келди, Чубак ажы келди деп селфи кылат. А Чубак ажы нени айтып кетти десең, катырып кетти эле дейт да. Маселе катырганда эмес, а? Маселе ушул биз нени алып калганыбызда, урматтуу жамаат.